градиет меники эмес дедиң досум эртең бийликти алсак ал эмне болот? 99-жылдарга айтып койдуң градиет. Бирок бир тууган болсун. 99-жылы кеткен досум. Мен биринчи жыл деп эми миний жылы кетсең да сеники билебиз дейм. Эмне кыласың эми? Болгон досум, мен эмне кылам? Мен отдал. И койчу. Законом не запрещается. Я подумал, мен отдал. Мен же сүн үчүктү да жок. Мен, например, Томас та да мен үчүктү демесин да. Бирок Томас сеники билсе, меники дейт. Мен сайсыз деп.